Құмтөрдегі коррупция іші. Бұға байланышты ақырқы екі күндің ішіндері 5 чиновник қармалып, бір қатар депутаттар мен мұрдағы премьер-министрлер сұрақ берішті. 30 жылдан бері бірінші жолы чечкінді қадамдар жасалып, алтын кенге байланышты дағы далай атқамінерлердің бұлығы ашылып, бір қатар көміскө іштер ашыққа шығары айдан ашық анық болып тұрады. Бүгін біз Құмтөр іші бойынша қармалғандар жана жемқорлыққа айыпталып жатқандардың мыйзам чегіндегі жоопкерчилиги тууралуу сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы? Сиздер Маек программасын көріп жатасыздар. Бүгін студияда мейманда белгилүү юрист Медер Алиев. Медер Куванычович, арыбаңыз. Саламатсыздарбы? Студияга кош келиңиз. Құмтөр маселеси бойынша жогорку кызмат адамдары буга чейин биз сөз кылгандай бир катар аткаминерлер суракка барып четинен камала баштады. Бул боюнча сиздин пикириңиз кандай? Эми баардыгыбызга маалым болгондой, Құмтөр маселеси бул олуттуу резонанс жараткан, мыйзам жагынан алып караганда коомчулук тарабынан ар түркүн ойлор ошонун арасында шек жараткан ири инвестициялык долбоор болуп келет. Азыркы Құмтөрдүн тегерек четинде болуп аткан териштирүү иштерди мен ошол болгон пикирлердин канчалык деңгээлде чын же чын эместигин далил катары деп билем. Медер Кубанович, өзүңүз белгилегендей, мына ушул 30 жылдан бери деги эле Кыргызстандын тарыхында эң коррупцияланышкан долбоор болуп турат да Құмтөрчү. Ушул Құмтөрдүн арасындагы маселе боюнча жогорку кеңештин айрым депутаттары дагы мына камала баштады. Бирок баягы көнгөн адат калабы дегендей, айрым саясатчылардын тарапташтары ал ак эле, мындай эле, андай ишке барбайт эле деп ар кандай пикирлерди жазып колдоп жатышат. Азыр башкы максат элдин оюн жарбай, ынтымак, биримдик, көп былыкты ачыкка чыгаруу болуп турбайбы? Күнөөсү болсо, өзүңүз мына юрист катары айтсаңыз, бир катар соттук процедуралардан дагы өтөт. Эгер күнөөсү болсо далилденет, бирок ушул аны билбей туруп, эч нерсени билбей туруп дароо колдоп баштагандарды ак эле деп тарапташтары колдоп баштагандарга кандай пикир айтасыз? Мен эч кимге жала жаап күнөө койгум келбейт. Ошол эле учурда эч кимди актагым келбейт. Менин жеке пикирим, позициям мындай. Эгерде кимде кимдин күнөөсү болсо, динине, улутуна, мурдагы ээлеген кызматына, саясий көз карашына карабастан жоопкерчиликке тартылышы керек. Эгерде күнөөсү жок болсо, соттон далилденип, акталып, эл арасында кадыр баркка ээ болуп жүрө бериши керек. Бирок мен кошумчалап кетким келип турат, укуктук демократиялык мамлекетте эч ким соттун чечими жок күнөөлүү деп табылбайт. Азырынча соттун чечими жок, эч кимди күнөөлүү деп биз айта албайбыз. Презумпция невиновности. Азырынча териштирүү амалдар, иштер жүрүп атат. Соттук териштирүүлөрдө массалык маалымат каражаттарын катышуусу менен ачык коомчулукка билинсе керек деген пикирдемин. Ошондо жалпы коомчулук өз көзү менен, өз кулагы менен билип талдап алат кимдин күнөөсү бар экен, ал эми кимдин күнөөсү жок экендигин. Демек азырынча сот гана күнөөсү бар жогун аныктап далилдейт, ага чейин эч кандай сиз атагандай же ак деп, же күнөөлүү деп, же күнөөсүз деп баягы колдогонго же болбосо башка кылганга али эрте. Албетте, бир гана соттун күчүнө кирген өкүмүн негизинде киши күнөөлүү деп табылат. Ага чейин эч ким күнөөлүү деп эсептелбейт. Бул дүйнөлүк эл аралык практикада, ошол эле биздин конституцияда жазылган презумпция невиновности деп коет. Жазык кодексиндеги 319-чу берене бул коррупция фактысы боюнча. Деги эле мына коррупцияга аралашкан, ошол коррупцияга кадам таштаган чиновниктер камалышы керек, жооп бериш керек деп атабыз. Алардын жоопкерчилиги дагы кандай болуш керек? Башкысы мына 30 жылдан бери талап тоногондор деп атабыз. Тилекке каршы коррупция маселеси аябай биздин коомдо жайылганда, биздин Кыргыз Республикасында эмес, мурунку СССРдан тараган мамлекеттердин дээрлик көпчүгүндө бар. Мамлекеттик институттар, системалар, мамлекеттик кызмат көрсөтүү процедуралар алгачкы бирден бир коррупциялык элементи негизинде өз ишин алып барып калган.
өкүндүргөнү, кейиштиргени өзгөчө ушул кумтор маселесинде бийликтин туу чокусунда тургандар, Кыргызстандын тагдырын чечкен эр азаматтар тилекке каршы Кыргызстандын кызыкчылыгына жооп бербей турган күмөндүү келишимдерге макулдугун бергендери өкүндүрбөй койбойт да. Мен ойлойт элем, дүйнөлүк тажрыйбада өзүн цивилдүү, демократиялык укуктук өлкө деген мамлекет сөзсүз түрдө коррупция менен аёосуз күрөш алып барат. Ошону менен бирге мен ойлойт элем, коррупция менен күрөштө саясий өч алуу болбошу керек, же жөнөкөй шоу компания ишин болбош керек. Адрестүү ким чынында ката күнөө кылган болсо, билип туруп прямой умысел менен Кыргызстанга зыян келтирген болсо, кыргызда айтылгандай колуң менен кылганды мойнуң менен тарт. Эгерде күнөөң жок болсо, акталып эл аразында мындай кадырлуу барктуу киши болуп жүрө бер деген ойдомун. Өзүңүз белгилегендей, президент да кызматка киришкенде коррупция менен күрөш аёосуз болорун, катуу болорун, бир катар чындыкты алып чыгарын белгилеген болчу. Демек азыр мына ушул кадам ишке ашып жатат деп түшүнсөк болобу? Эми мына кумтордун маселесинде азыр массалык маалымат каражаттарынан бардыгыбыз маалымат алып атпайлыкпы? Чоң мурда мамлекеттик кызматта иштеген кишилер камалып атат. Премьер-министр да бар экен, жогорку кеңештин төрагасы дагы суракка кирип чыкты УКМКга, бир катар депутаттар. Ушул кумтордун мисалында коррупция менен күрөш жүрүп атат десек, сөз чынынан бузулбаса керек. Кумтор маселеси далай чиновниктин былыгын ачып, бир катар мына көмүскөдө иш алып баргандарды дагы ачыкка чыгышы айдан ачык болуп турат да. Азыркы ушул аракеттер, коррупция менен күрөш, кумтордун айланасындагы кармалгандар азыр кызматта отургандарга дагы сабак болуп жатса керек. Демек биз бир бийик үмүт артсак болобу, коррупциялык элементтерден арылып жатабыз деп. Өзү прагматикалык реалдуулук менен бул маселеге карай турган болсо, коррупция маселесине. Коррупция маселеси адам баласы бар жерде бар да. Дүйнө жүзүндө бүт өнүккөн мамлекеттерде дагы, өнүкпөгөн мамлекеттерде дагы коррупция бар. Болгону өнүккөн өзүнө тыңыраак мамлекеттерде коррупциянын деңгээли төмөн. Ал эми өнүккөн эмес же өнүгүп аткан мамлекеттерде коррупциянын деңгээли чоң. Мен ойлойт элем, ушул кумтордун мисалында любой чет элдик Кыргызстандагы иш алып барам деген инвесторго дагы сабак болот. Жана Кыргызстандагы мамлекеттик эң бийик туу чокусунда турган кызматкерлерге да сабак болот. Эгерде мыйзамды бузуп Кыргызстандын кызыкчылыгын көздөбөстөн өзүңдүн чөнтөгүңдү көздөп кайсы бир келишимге Кыргызстандын атынан кол кое турган болсоң, бүгүнкү күнү толук кандуу уверен болсоң, что сага эчтеке болбойт. Кандайдыр бир белгилүү мөөнөттөн кийин ал келишим кайра баштан каралып чыгышы мүмкүн экен жана эки тарапка тең бир топ ыңгайсыз учурларды жаратат экендигин жакшы прецедент катары калтырып келип атат. Мисалы үчүн буга чейин кумтор темасы мындай кол тийгиз тема болчу да, эч ким бул маселени козгочу эмес. Оппозициячыл күчтөр, айрым көз карандысыз журналисттер, активисттер теманы көтөрүшчү эле, бирок расмий бийлик эч убакта кумтор маселесин козгочу эмес. Эми мына териштирүүлөр болуп атат, жалпы коомчулукка маалымат берилиши керек деген пикирдебиз. Кандай болгон, кимдин кандай катыштыгы болгон, жөн эле мындай күнөөнү кое бербестенчи, жалпы коомчулук билиши керек деген ойдомун. Азыр кумтор кенинин айланасында болуп көрбөгөндөй экологияга зыян келтирилгендиги, жаратылышка ушунчалык кайдыгер мамиле жасалгандыгы боюнча дагы баягы биз эл аралык сотко кайрылып, ошол буга чейин кенди иштеткен тарапты сотко берүү аракет болбодубу деги эле. Демек ушул нерселерге дагы, кендин элге иштегенине дагы азыркы учурда сурак берип жаткандардын, кармалгандардын 30 жылдан бери айрым учурда кызматта турган жогорку чиновниктердин дагы күнөөсү бар турбайбы? Демек
Дайалып карап көргөн. Эми мен так фамилияларын атагым келбейт. Эмне үчүн дегенде материалдарын көрө элекмин да. Ким конкретно канчанчы жылы эмнеге кол койгон. Мен эч кимдин фамилиясын атагым келбейт. Бирок жалпылап айтканда бүт келишимдер тилекке каршы Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн болгон эмес да. Жада калса ушундай положениелер бар экен. Бүт нерсени колдоно бергиле деген иностранный компанияга. Биздин эч кандай дооматыбыз болбойт. Дайыма силерге колдоо көрсөтөбүз деген кол коюп бериптир. Муздарды каалагандай колдоно бергиле. Налогторду төлөй кое берсеңер болот. Дагы бир катар жеңилдиктер берилиптир. Кимдир кайсы бир мамлекеттик кызматчы болгондо дагы чоң даражадагы ошого кол койгон да ошого милдеттенме берген алган. Андыктан мен ойлойт элем териштирүү объективдүү, ачык сот процесси болуш керек. Эгерде албетте күнөөз болсо, жоопкерчиликти тартыш керек. Күнөөз жок болсо, далилдеп эл арасында жүрө бериш керек деген ойдомун. Урматтуу Медер Мырза, бул темада биз буга чейин дагы сиз студияда келгенде баарлашкан элек. Азыр дагы мына сиздин сөзүңүздүн жана жооңуздун жүрүшүндө мен байкап атам, эртеби, кечпи, эгерде сен кандайдыр бир нерсеге күнөөң бар болсо, эгерде ак иштебеген болсоң, анда баары бир ал былык ачыкка чыгат. Кыскача ак иштеш керек. Туура айтасыз. Мен бир кошумча кошуп койсом болобу, кыскача. Айрым учурларда тергөө учурунда чоң кызматтагылар кармалып алганда айтат да, мен эми аргасыздан кол коюп бердим, мени мажбурлады депчи. Кандайдыр бир деңгээлде бул чын, бирок сен чыныгы мамлекеттик деңгээлде ой жүгүрткөн коррупцияга аралашпайм деген колуң таза болсо, сенде дайыма бир жол бар: заявление добровольно отставкага кетип алганга. Эч кимди жамандабай эле кой, заявление жазып ал нерсеге аралашпай койгонго ошондой мүмкүнчүлүк бар эле. Тилекке каршы айрым аткаминелер андай жакшы мүмкүнчүлүктү кылып репутациясын сактаганга аракет кылбады окшойт. Ушул багытта сурайын дегем да, себеби дегенде буга чейин баягы кызматкерлердин берген анты боюнча дагы сураган элем. Эсиңизде болсо, Кыргызстан элинин алдында ак чын атап кызмат кылам деп ант берет. Мына ушул сыяктуу күрөш азыр аеосуз жүрүп жатат. Канча деген чиновниктердин былыгы ачыкталып жатат. Бирок ага карабай эмне үчүн бийликке барганда же креслого барганда өткөн жолу сабак болбойт, кайра эле коррупцияга аралашат. Сизден баягы ой толгоосу бай адам катары жаш болсоңуз дагы азыркы кызмат адамдарына чоң сабак үлгү болуш үчүн кандай дагы айтат элеңиз, кандай пикириңиз бар? Тилекке каршы биз ушул союз таркагандан бери мен жеке пикиримде Кыргызстан жакшылары, тың чыкмалары, мындай жалпы мамлекеттин камын ойлой тургандар жетишерлик мамлекеттик деңгээлдеги ой жүгүртө турган инсандар эмес экен да. Жаңылануу керек го дейм. Жаңы кан келиш керек, жаңы көз караш. Жөн эле жаштар эмес, а жаңы ой жүгүрткөн жаңылануу керек го деген ойдомун. Кыскача айтканда ушундай. Сизге рахмат, студияга келип маек куруп бергениңизге. Ишиңизге ийгилик каалаймын. Урматтуу телекөрүүчү, Кумтөрдөгү коррупция ишине байланыштуу кармалган чиновниктер жана алтын кендин айланасында жемкорлукка айыпталып жаткандар деги эле коррупция менен күрөшүү кадамдары тууралуу биз белгилүү юрист Медер Алиев менен кечимесе кеп курдук. Программаны расмий сайтыбыздан дагы көрүп тааныша аласыз. Саламатта калыңыздар.